Саатбек Эгембердиев: Аркада абал оор. Лейлек районундагы эң четки айыл өкмөтү Жаңы Жерде ок атуулар али да уланып жатат. Аймактагы май куюучу бекеттер, дүкөн кампалары өрттөлүп, таланып тонолгон. Жаңы Жер айылдык кеңешинин депутаты, мурдагы айыл өкмөт башчысы, журналист Саатбек Эгембердиев Азаттыкка курган маегинде билдирди. Саатбек мырза, сиз жашаган Лейлек районундагы Арка айыл аймагында кырдаал тынч эмес деген маалыматтар бар. Ушул тапта абал кандай? Арка, Достук, Жаштык жана Борбордук айылдары Жаңы Жер айыл өкмөтүнө карайт. Кырдаал чынында эле оор. Кечээ ок чыгаруу токтойт деген менен, эртең менен азандан кийин эле кайра башташкан. Жол боюндагы май куюучу бекеттер, дүкөндөр өрттөлдү, үйлөр күйгөн тууралуу да маалыматтар бар. Мектепти миномет менен аткылашыптыр деп уктук. Биз да азыр талаада, адырда жүрөбүз. Айылга эртең менен барып келгенбиз. Саат 8дерде Кыргызстан тараптан 10 чакты аскер техникасы келип, айылдарга кирип кетишти деп айтышты. Айылдын эли кайда? Эвакуация болду беле? Төрт айылдагы кары картаң аялдарды, балдарды баардыгын кечээ эле алысыраак, тынчыраак жактарга, коңшулаш Маргун айылына жибергенбиз. Аларды жеткирип, эркектер кайтып келген элек. Белгилеп айтып коюучу нерсе, Маргунда эл чогулуп, бизди күтүп алышты, өтө жакшы уюштуруп коюшуптур. Бизди тосуп алып, жатак жайыңар, бара турган жериңер барбы деп сурап, баргандардын курсактарын тойгузушту. Жаңы Жерде көп улуттардын өкүлдөрү жашайт, тажиктер да аралаш эле. Алардын абалы кантти? Ооба, бизде Борбордук айылында тажиктер көп жашайт. Алар деле тынч жактарга эвакуация болуп кетишти окшойт. Мындай кырдаалда ар ким коопсуз жактардагы өз тууганын, тааныштарын издешет. Мында деле ушундай болду. Тажиктер деле коопсуз жактардагы тааныш туугандарыныкына кетишсе керек, караңгыда байкай албадым. Арка аймагы Кыргызстандын эң четки, Тажикстан менен ортосун бир жол бөлүп турган айыл. Жол боюндагы май куюучу бекеттер, дүкөндөр өрттөлдү, талап тонолду деп кабарланып жатат. Чындыгы, акыбалы кандай? Эл чындыкты билсин. Сыймык Жапыкеев 300 офицер менен Баткенге барууга президенттен уруксат сурады. Урматтуу башкы командачы Садыр Нуркожоевич, финансы полициясынын жамааты сизден уруксат сурайбыз. Финполиция жоюлуп кеткенине карабастан, финполдун толук жамааты Баткенге барып, элибиздин тынчтыгы үчүн өз жаныбызды аябастан барып, баскынчыларга каршы туруштук берүүгө 300 офицер чыгып кетүүгө даярбыз. Финполициянын өздүк курамы, штаб, спецназ, оперлер, тергөөчүлөр жана башкы офицерлер баарыбыз элибиздин, жерибиздин, мамлекетибиздин бүтүндүгү, тынчтыгы үчүн турууга милдеттүүбүз. Уруксат бериңиз, жолдош президент. Финпол толук ликвидация боло элек. Ошол себептен бизге курал жарактарын кайтарып беришсе, биз Баткенге чыгып кеткенге накпыз. Маалымат үчүн, бул билдирүү финполдун убактылуу жетекчиси Султанов Жомарт Амановичтен келген. Бул пост пиар үчүн эмес, мен пиарга муктаж эмесмин дейт. Маалымат булагы: Медиа Центр. Эл чындыкты билсин. Ташиев Баткенде жабык жыйын өткөрүүдө. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев Баткенге барды. Азаттыктын кабарчысы саат 11:20да маалымдагандай, ушул тапта ал облустук администрацияда жабык жыйын өткөрүп жатат. 28-апрелде кыргыз тажик чек арасында чыр чыгып, 29-апрелде да уланган. Баткен жана Лейлек райондорунда атышуу болуп, үйлөр жана имараттар өрттөлдү. Соңку маалыматка караганда, кыргыз тараптан 134 адам жарат алды, алардын 13ү каза болду. Тажикстандын бийлиги жабыркагандар тууралуу расмий маалымат бере элек. Журналисттери 90 адам жарат алып, 10у каза болгонун билдирүүдө. Облустук милиция ок атышуу токтогонун айтты. Бейрасмий маалыматка караганда, айрым жерлерде ок атылып жатканы угулууда. Баткен жана Лейлек райондорунда кеминде 11 айыл, беш тозот жабыркады, бир айыл жана май куюучу 27 бекет толук өрттөлдү. Бир айылдын башчысын тажик тарап барымтага алды. Чек ара кызматы УКМКга карайт. Маалымат булагы: Азаттык. Эл чындыкты билсин. Садыр Жапаров! Камчыбек Ташиев! Шылтоо таба албай турган эмелер топтолушуп алышып, бийлик элге чыгып жооп бер деп жалжакташат. Бийлик алдына чыкса, адамга окшоп угушпайт. Ушулардын Баткенге күйүп жатканында шегим бар. Күйгөн адам ак үйдүн алдына барып алып, куру кыйкырып, баатыр болбой, вещмешогун жонуна артып, кружкасын артына байлап, өз алдынча бара берет, каерде каргаша болуп жатса. Булар тескерисинче, Баткенде болуп жаткан кайгылуу окуяларга огобешиптер кошумча болушуп жатышат. Себеби бийликтегилер азыр кандайдыр бир аракеттерди жасоо керек. Бул жапайыларга алаксыбай, Бишкекте жатышып, Баткен деп кыйкырышкандарынан кимге пайда? Тартиби эле жок эл эмес, таптакыр уяты жок элбиз. Тажиктер Рахмондон коркуп, ооз ачышпай, пысып эле жатышат. Сасык тажиктердин жанында ким болдук, дейт Шамырза Бөрүкулов. Эл чындыкты билсин. Ар бир адамдын өмүрү жана мекендин ар бир карыш жери биз үчүн аманат. Урматтуу элим, 2 күндөн бери өлкөбүз өтө оор кырдаалды баштан кечирүүдө. Мамлекеттин бүтүндүгү коркунучка кептелип, Баткен облусунун аймагында жашаган мекендештер жана аскер күчтөрү оор акыбалда калды. Мындай учурда саясатчы, жөнөкөй жаран, аскер адамдары баардыгы биримдикке келип, бир муштумдай түйүлүүгө тийиш. Ошондой эле акылман элибиз айрым сырткы күчтөрдүн мекендин тынчтыгын бузууга аракет кылган тараптардын жетегине түшпөй, ынтымак жана сабырдуулукту карманышы зарыл. Мамлекетибизге өз колдообузду көрсөтөлү деп чакыргым келет. Өлкө башчы да болгон аракеттерин кылып, тийиштүү кадамдарын жасап жатат. Эки элдин ортосундагы алаканын алкагында сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жаткан учурда баардыгыбыз өлкө башчыга жардам беришибиз керек. Мына, Коопсуздук кеңешинин ыкчам жыйыны өттү. Учурдагы кырдаалды жөнгө салуу үчүн биринчи вице премьер министр Артем Новиков башында турган жумушчу топко тапшырылды. Кырдаалды тынчтык жолу менен жөнгө салып алалы. Улуу орозо айында башыбызга келген мындай оор кырдаалда коңшу мамлекеттин жетекчилиги жана күч түзүмдөрү акыл калчап, дипломатиянын чегинде иш алып барат деген ишенимдемин. Биз тараптан дагы сабырдуулук менен маселени терең талдап билүү зарыл. Ар бир адамдын өмүрү жана мекендин ар бир карыш жери биз үчүн аманат. Мекен баарыбыз үчүн кымбат, ал эми генерал үчүн эки эсе болууга тийиш. Күч түзүмдөрүн жетектеген офицер катары тажрыйбамды, күчүмдү мекен үчүн даярмын жана баардык запастагы офицерлерди катарга турууга чакырам. Мекен бирөө, ал Кыргызстан. Маалымат булагы: Медиа центр. Эл чындыкты билсин. Эле келиңизчи, анан Тажикстанга барып сүйлөшүүлөр жүргүзүп келиңиз. Кандай маселелерди карадыңыздар, сүйлөштүңүздөр? Тажикстан мамлекетинин ГКНБсынын башчысы полковник Ятим Сатарович менен жана бир нече кызматкерлер менен жолуктук. Жолугушуу жакшы болду, нейтральный жерде жолуктук, жакшы болду жолугушуу. Буюрса, баары жакшы болот, чечебиз. Камчы Кыдыршаевич, айтсаңыз, сиз мына чет өлкөдө жүрдүңүз, бирок ооруганыңызга карабай кайрадан мындай экстренный учуп келдиңиз да, Баткен жергесинде кырдаалга байланыштуучу. Анан ушул бүгүнкү күндө абалды турукташтыруу боюнча кандай аракеттер көрүлөт? Баардык аракеттер, күч аракеттер көрүнөт. Президентибиз Садыр Кожоевич Жапаров менен биргеликте ал кишинин ошол көрсөтмөлөрүнүн негизинде баардык маселелер чечилип атат. Кудай буюрса, бүгүн кечке чейин абалды толук турукташтырып беребиз. Айтсаңыз, тажик тарап миномет эле эмес, вертолеттор менен да Азыр аткылоо эч баштады нерсе да. болбойт, азыр баардыгы жакшы болот, кудай кааласа. Рахмат. Эл чындыкты билсин. Министр Казакбаев тажик тарап менен сүйлөшүү уланууда. Тажикстандын тиешелүү жетекчилери менен кыргыз тажик чек арасындагы абалды жөнгө салуу боюнча сүйлөшүүлөр уланууда. Бул тууралуу Азаттыктагы маегинде Кыргызстандын тышкы иштер министри Руслан Казакбаев билдирди. Руслан мырза, буга чейин Тажикстан тышкы иштер министри менен сүйлөшүлүп, кыргыз тажик чек арасындагы ок атууну токтотуу жана аскерлердеги мурдагы жерлерине кайтаруу боюнча макулдашканыңар кабарланды. Учурда ок атууну токтотуу макулдашуусу сакталып жатабы, сүйлөшүүлөр улануудабы? Ушул убакытта буга чейинки тышкы иштер министрлеринин сүйлөшүүлөрү негизинде эки өлкөнүн укук коргоо органдарынын жетекчилери, чек ара кызматынын өкүлдөрү сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп жатат. Ал сүйлөшүүлөргө бизден чек ара кызматынын башчысы, өкмөттүн Баткендеги өкүлү, УКМКнын төрага орун басары жана ал тараптан да ошондой курамдагы делегация катышууда. Анда мындан аркы кадамдар тууралуу сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Буга чейинки сүйлөшүүдө жергиликтүү убакыт боюнча саат 20:00дөн тартып ок атууну токтотуу жана аскерлерди мурдагы жерлерге алып кетүү макулдашылганы айтылган. Аскерлер чыгарыла баштадыбы? Ок атуу токтоп калды, бирок ал жерде ар кандай чагымчыл аракеттер орун алып жатат. Биз азыр Тажикстан тышкы иштер министри баштаган башка түзүмдөр менен байланышып жатабыз, күч түзүмдөрү да байланышта. Анын сыртында да башка маселелер боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүү тууралуу сөз болуп жатат. Чек арада чатак ок атуу менен кошулуп, бир топ адамдар жаракат алды, каза тапкандар болду. Бул жаңжалдын себептери, ким жоопкерчилик алышы керек, ушул маселелер боюнча сүйлөшүү болдубу? Эки тараптан тең комиссия иш алып барат. Алдыда белгилегендей сүйлөшүүлөр болуп жатат. Андай комиссия болобу, бул дагы макулдашылат. Мындан нары да эки өлкө ортосундагы чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо комиссиясы ишин улантат. Азыр эки тарап тең маселени тынчтык жол менен, саясий дипломатиялык жол менен чечиш керек деген позицияда турабыз. Кыргызстан менен Тажикстан ЖКУнун мүчөсү. Бул чыр чатакты жөнгө салууда Өзбекстан сыяктуу коңшулар да тынчсыздануусун билдирип жатат. Учурда башка өнөктөштөр менен сүйлөшүү болуп атабы? Бул эки кошуна мамлекеттин иши. Азыр башка тараптар, биздин өнөктөштөрүбүз да абалга акылдаттык менен карап турганы боюнча маалыматтарды берип жатат. Мисалы, Өзбекстан Тышкы иштер министрлиги тынчтыкка чакырып, кайрылуусун жасады. Башка өлкөлөрдө маалыматтар чыгып жатат. Мындай учурда айрым маалыматтар чындык болсо, кээ бир учурда жалган болуп жатат. Мен биздин өнөктөштөр жагдайга көз салып турат деп ишенем. Маалымат булагы: Азаттык. Эл чындыкты.